Марафон токтолууда. Анда сени Аллах Таала эситип атат дейт да. Амин. Аллаху акбар. Алладан башка эч ким ишти колдобойт. Алла жараткан, жалгыз Алла. Саламатсыздарбы, урматтуу Каракол шаарынын тургундары жана биздин көрөрмандар! Бүгүн 2024-жылдын 25-февраль күнү Токтогулдагы Каракаш социалдык мекемесине келдик. Бул жака келүүбүздүн башкы себеби мүмкүнчүлүгү чектелген жана ошондой эле биздин апаларыбыздын, аталарыбыздын батасын алып, алардын бир аз да болсо көңүлүн көтөрүүгө келдик. Жалпы бизде 20 ыктыярчы келдик. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Бөлмөлөрүн тазалап, анан жандарын жыйнап берип койсоң го, ошо деле жакшы иш. Коридорду тазалашып койгула. Эми бүт эле таза, ошондо дагы силер өзүңөр мындай ошону көрүп, улууларды кантип уход кылат, биздегилер кантип ошону тейлейт, ошол жагы менен таанышып, бир сыйра жаныңарда эжеңердин айтканын жасап, ошого жардам бергиле. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هواه، إذا ما ينادي منادي الفلاح. Мына Фейсбуктан көрүп калып эле, бул бала менен байланышкан, байланышкандан келе турган ошо таттап анан барам деп. Ошо биз дагы көпчүлүккө бир айтып коелук. Мына, мусулман туугандар, ушу атайын бизди Каракөлдөн тарттык эле. Терек Суудан көрүштү, Фейсбуктан көрүшүп, ушу Токтогулда бар экенин билбедик элек деп, ушундай борчкер бир туугандар атайын ушундай сүт айранын алып келишип, ушундай аталарга, апаларга кайрымдуулук кылалы деп, бир айда үч жолу дедиңизби? Бир айда үч жолдон алып келип берип турабыз деп айтып атат. Машалла, Аллах ыраазы болсун сиздерден. Бул жерде көп адам билбейт экен, ушул жерде карыялар бар экен, иншалла. Эжелер, апалар жакшы карашат экен, бул жердин жакшы, таза, баардыгы сонун экен, иншалла. Ошол да бир аз мындай көмөк кылсак, жакшы болот. Аллах ыраазы болсун сиздерден. بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتمتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سوى، ودمع يسيل على مصحفي به يصل الله صوف من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة. الإله، وتزخو الحياة بنور هدى. Азыр бизде саат 12:30 болду. Бул убакта биздин аталарыбыз, апаларыбызга түштөнүү убактысы болот экен. Биз атайын өзүбүздүн даярдаган тамагыбызды бердик жана ошондой эле атайын аталарыбызга жана ошондой эле апаларыбызга даярдаган кичинекей болсо да белегибиз бар эле, тапшырып коелу. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. بسم الله الرحمن الرحيم. Жараткан Алла Таала кадамынан, Алла Таалам сооп иштерин жазсын. Жараткан Алла Тааланын жакшылык, сооп иштери балаңыздан небере, чебере, чөйрөңүзгө жетсин. Амин. Сиздерди Кудайым сыйласын, Аллахым. Дайыма үйүңүздөрдө жакшылык болсун, эч убакта оорубаңыздар. Жакшы жакшы кесиптин ээлери болгон чоң кыздар, силерге чоң рахмат, сиздерге ыраазыбыз. Амин. Жакшылык болсун. Алла, я Пирим, я Кудай, я Карим, я Раббым. Мени эмес, өзүңдөн, өзүң аман келтирем, өзүң ишенем, Алла. Жакшылыкты бер, жакшылыкка жанаштыр, жамандыктан мазаштыр, жамандыктан мазаштыр. Жакшылардын бири кыл, Алла. Болсун, өмүрүң узун болсун, бала чакаңа чоңоюп, чоң жигит болсун, неберели болуп, неберелериңе чоң окуу болсун, бактылуу үй бүлөң болуп жүрөргүн. Амин, батам. Асыл асмандан болсун, батадыган менден болсун, тилеңер кабыл болсун, өмүрүңөр узун болсун, балаңың урмат, кыздан сый болсун, элден батады болсун, элден болсун, менден болсун, үйүңөр ырыс болсун, өмүрүң узун болсун, тилеңер кабыл болсун, алган менен тең асмандан тилеген жерден Кудай берсин, тилекке тилек болсун, тилек Кудайыман болсун, үйүңөр ырыс болсун, өмүрүң узун болсун, мени сыйласаң, Кудай сыйласын. Амин, Аллаху акбар. Жаш өспүрүмдөр экенсиңер, тилегиңер жакшы болсун, тилеген максатыңарга жеткиле, ден соолугуңар жакшы болуп, оорубай сыркабай ак жол болсун кайерде жүрсө. Мынау жаш өспүрүм кыздар, балдар экенсиң, келечегиңер кең болуп, бактылуу болуп, билимдүү, илимдүү болуп, ушу эл тейлеген бала кыздардан болсун, кылыр жыл болуп, бак болсун. Айтканыңызга берсин. Ошондогу жаз сулуунун элесиң, ай жигит, канайын кайгылуу умтулат. Акчыны, акчыны, жигит канайын кайгылуу умтулат. Чаңкаганда чай куюш деп чыгат. لسوف أعود يا أمي، أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي، وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء أجفاك، وكم أظمأت من جوف لترويني بتحنانك، ويوم مرضت لا أنسى دموعا منك كالمطر، وعينا منك ساهرة تخاف علي من خطري، ويوم وداعنا فجرا، وما أقساه من فجري، يحار القول في وصف الذي لاقيت من هجري، وقلت مقالة لا زلت مدكرا بها دهري، محال أن ترى صدرا أحن عليك من صدري، محال أن ترى صدرا. عليك من صدري. لسوف أعود يا أمي، أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. ببرك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاؤك سر توفيقي وحبك ومض إيماني. سوف أعود يا أمي، أقبل رأسك الزاكي. Саламатсызбы, Гүлмира эже! Өзүңүздү бир аз тааныштыра кетсеңиз. Менин атым Гүлмира, фамилиям Абдабаева. Ушу Токтогулдагы жалпы типтеги карылар үйүнүн директорумун. Биздин эң башкы эле сурообуз: бул жер канчанчы жылы ачылган, канчанчы жылдан бери сиз иштейсиз бул жакта? Бул жер өзү 1992-жылы ошо карылар үйү болуп негизделген да. Ачылганда жети адам менен ачылган экен. А мен өзүм бул жерде 2003-жылдан бери иштейм. Биз келгенден бери байкаганыбыз ушул бул жактагы тазалыгы аябай жакшы экен. Биздин эң башкы эле суктанаарлык көрүнүшүбүз бул ушул биздин чоң апаларыбыздын, аталарыбыздын, апаларыбыздын бизге айткан сөздөрү болду. Эң суктанаарлыгы, мага бир эже айтып кетти: бул жерде бизди аябай жакшы карашат, биздин көңүлүбүзгө карашат, жылуулугубузду карашып, дайыма тазалыкты аябай жакшы сакташат деп. Ал жагынан сөзүбүз жок. Кийинки эле суроом болсо, бул жака кайсыл областардан көп келишет? Бир эле Жалал Абад областынан келишеби же болбосо сырт жактардан да келишеби? Бул жака өзү негизинен көбүнчө мына азыркы учурда Жалал Абад областынан да көбүчү. Мисалы, бул жагы Шамал Сай шаарынан бери Таш Көмүр шаары, Кара Көл шаары, андан кийин ушу Токтогул районунун өзүндөгү айыл өкмөттөрдөн, райондун өзүнөн. Ал мурда болгон, Таластан келгендер болгон, Бишкектин өзүнөн келгендер болгон. Бул жака кандай жолдор менен келишет? Атайын өздөрү, өзү ыктыяры менен келгендер болду беле же болбосо атайын соц кызматкерлери издештирип, таап алып келишеби? Эми муну мына айыл өкмөттөрдө соц кызматкерлер бар. Биз такай мына Токтогул райондук эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы менен тыгыз иштейбиз да. Эми булар көбүнчө ошол жака кайрылат. Эгер шарты жок болсо, багар көрөрү жок болсо, туугандарына батпагандар бар, ар кандай ситуациядагылар бар да. Эми ошолордун бүт положениясын ал жердеги соцработниктер билет, ошолор аркылуу келет, бүт документ ошолор аркылуу бүтөт. Ошолор бизге бул жака жолдомо жазып, андан кийин бизге алып келип тапшырат. А өз алдынча деле келгендер болот, бирок биз баары бир ошол жака жиберебиз, себеби ошол жактын кайрылуусу менен келиш керек да бул жака. Кардарлар бул жака жаңы келгенде кандай учурда болушат, кандай көз караштарыңыздар болот, байкоо жүргүзөсүздөрбү? Эми жаңы келгенде бул жеке көбүнчө өтө кыйналган кишилер келет да, турмуштан кыйналып калган, баягы ачка ток жүрүп калган адамдар. Анан бул жеке келгенден кийин биз бир сыйра могу тазалыгын карап, санобработка деп коет, ошолорун жүргүзгөндөн кийин ар бир келген кишиге 14 күнгө байкоо жүргүзөбүз да. Мисалы, өзүнчө жаткырып бир палатага, ошол киши бул эл менен кандай мамиледе болот, элге көнүп кетеби, бул жердин ыңгайына көнөбү, эми ошого чейин көндүрүп, бул жерди баардыгын тааныштырып, анан ошол кишинин жагдайына карап, ошол ким менен кандай мамиле түзөт, ошого карата ошону ошол палатага жайгаштырып, ошонун шартын түзгөнгө аракет кылабыз да. Кардарлар бош убактысында эмне менен алектенишет? Кардарлар бош эми жаткан, бул тиги кызмат алуучулар да. Эми кызмат алуучулар бош убактысында бул жерде эми азыр мына өзүңөр көрдүңөр, көбүнчө бизде карылар, анан майыптар, андай эле ишке жарамдуу, неме кыла тургандар, иш кыла тургандар жок эсе. Анан эми булар көбүнчө эз алат кары болгондон кийин жайында эшикке чыгышат. Мына бул жерде айлана биздики, көрүп турасыңар, аябай кооз жер, анан жайында мындан да кооз болот. Анан кийин майрам күндөрү, ар бир майрам күндү эч биз мындай ар бир датаны калтырбай, мына даталуу күндөрдү буларга үйүндөгүдөй шарт түзүп, ошондой тасмал жасап, булардын көңүлүн көтөрүп өткөрүп беребиз да. Анан кийин. Калган майрам күндөрү, мына карылар күнүндө, башка майрам даталуу күндөрдө райадминистрация менен бирдикте көбүнчө мына бизде Асанкалы Керимбаев атындагы элдик театр бар, ошолор келет, мектеп окуучулары келип турат майрамдарда. Ошолор менен тыгыз иштейбиз, майрамдарды жакшы өткөрөбүз. Мамлекет тарабынан сиздерге кандай жардамдар бөлүнөт? Мамлекет тарабынан бул жерде эми негизинен ушу мамлекет карап атат да булардычы. Азыр тамак ашына баардык канча статья болсо бизде, ошонун баарына бизге үзгүлтүксүз ай сайын которулуп турат: тамак ашка, көмүргө, мына ар кандай чыгымдарга, медикаментке, көбүнчө баардыгына убагында бөлүнөт, кароо жакшы баардыгы. Биздин байкаганыбыз, ушул бош убактысында көбүнчө сейилдешет экен эки жака чыгышып. Өзгөчө мактанаарлык нерсеси, бул тынч жерде жайгашкан экен да, аябай эки жагы бак дарактар менен жана ошондой эле жолдон алыс, унаалардын үнү угулбайт. Кийинки суроом: биздей ушул жаш ыктыярчылардан сиздерге кандай көмөктөр келет, керек, мисалы, азыр жазында, кышында же болбосо? Бул жерге келген ыктыярчылардын жардамдары көп эле болот. Мына мектеп окуучулары келет, ал жерде да өзүнчө ыктыярчылар бар. Ыктыярчылардын жардамы эми бул жердеги өзүбүздүн кызматкерлер эле баардыгын тейлейт, жасайт. Анан келген ыктыярчылардын жардамынан баш тартпайбыз. Эгер ушуларга, мындай карыларга көңүл бөлүп, ушулардын көңүлүн көтөрүп келебиз десе, биз ар убакта ыктыярчыларды кабыл даярбыз. Статистика боюнча эң көп кардарлар келген кайсы жыл болду эле? Бул жерге карылардын эң көп келген убагы, кызмат алуучулардын эң көп саны 32ге жеткен биздечи. Анан мынау былтыртан 23төн бери, 23-жылдын мынау июль айынан бери, ошондон бери бир азыраак азайып калды да. Азыр 23 киши болчу, мына көрдүм, 3-4 күн мурда дагы бир кишини кабыл алдык, азыр 24 жашап жашайбыз. Сиздердин жумушуңуздар негизи эле оор, баардык эле адамдын колунан келе бербейт. Ар бир кардардын, аталарыбыздын, апаларыбыздын мүнөзүн көтөрүп, алардын кыял жоруктарына чыдап, бизге ушул карылар үйүнө керектүү нерселериңиздерди айта кетсеңиз. Мисалы, кухнягабы же болбосо бөлмөлөрүнөбү, кандай жабдуулар керек, мисалы? Эми бизге азыр эң керек нерсе, азыркы учурда мынау пайдаланып аткан буюмдардын баары эле бар, жакшы, бирок эми баягы немеси жетип атат да, срогучу. Анан кийин ушул дагы бир баягында бир жеке ишкер бала алып келип берди бизге, кроваттардын 15 штук алып келип берди. Андан башка бизге ушу мынау кухнябызга, өзүңөр көрдүңөр го, ушу бир аз оборудование керек да кухонныйчы. Анан андан башка биздин өзүбүздүн мынау Токтогулдун депутаты бар, Кундузбек Кошалиев Сулайманович деген, ошол бала дагы мына кечээ жакындан бери бизден немелер Кабар алып. Кабар алып, сурап атат, эмне керек, эмне, кандай жардам керек. Анан аларга дагы айттык керектүүлөрүбүздү. Биз мынау ушу ограждениябызды айттык ал кишигечи. Биздин ограждение болуш керек да, мына айланада ограждение болуш керек, тетиги жерде кароолкана болуш керек, ошолорду айттык. Биздин азыркы муктаждыгыбыз ошол. Анан андан башка быйыл биздин өзүбүздүн Токтогулдагы атайын эсепке биздин ушу карылар үйүнүн проектисин өткөргөм, ошол өттү, депутаттар тарабынан колдоо тапты. Мына буюрса, жаз алды менен бул эменин, мекеменин ичин толугу менен ремонттон өткөрөбүз да. Андан кийин анан эгер болсо, ушу мебелдерибизди жаңыртып алсак, бир сыйра болуп турабыз калгандары. Түшүнүктүү. Маегиңизге чоң рахмат. Биздин көрөрмандарга, жаштарга айтар акыл насааттарыңыз болсо. Эмне дейм, мен ушу келген жаштарга чын дилимден ыраазычылыгымды билдирем. Ушул жердеги аталарды, апаларды көңүлүн көтөрөлү, ушулардын абалынан кабар алалы деп. Эми бул кыргыздын кайрымдуулугунун эң жакшы белгиси да. Анан эмне демек, ушундай ымандуу болгула, акыл эстүү болгула, ата энеге кайрымдуу болгула, ишиңер ар дайым ийгиликтүү болсун, окуган окууңарга ийгилик, ар дайым бар болгула. Рахмат силерге, ишиңерге ийгилик. Сиздерге да ийгилик каалайбыз иштериңиздерге жана ошондой эле чын ден соолук, сабырдуулук жана ошондой эле биздин апаларыбыздын, аталарыбыздын баталарын алып, дайыма бизге дагы өзүңүздөрдүн акыл насааттарыңызды айтып, төрүбүздө жүрө бериңиздер. Рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биздин апаларыбызга, аталарыбызга төрт маал ысык тамагын берип, алардын батасын алып отурган Уялкан эжебиз мыкты ашпозчу. Сизден биздин көрөрмандарга бир ооз сөзүңүз болсо. Ушинтип Кара Көлдөн жол артып келип, биздин бул жактагы кары адамдарыбызга бир көрүнүп, бир көрүп кетели деп келгениңерге чоң рахмат. Кудай силерге эмне тилесеңер, ошол тилегиңердин баардыгын кабыл кылсын. Биринчиден, ден соолук берсин. Ден соолугуңар болсо, ошентип кайсы жерге муктаж адамдар болсо, ошол жака чейин жетесиңер. Ошон үчүн баардыгыңарга Кудай ден соолук берсин. Иши кылып, Кудайдан эмне тилек тилесеңер, ошол тилектердин баардыгын кабыл кылсын, а. Айтканыңыз келсин, сизге да иштериңизге ийгилик, чын ден соолук. Баардык эле адамдардын колунан келе бербейт. Ушунчалык сабырдуулук менен ушул жерде, мекемеде иштеп келатасыз. Сизге дагы узун өмүр, чын ден соолук, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй эле, аталарыбыздын жана ошондой эле апаларыбыздын баталарын алып, бир аз да болсо көңүлдөрүн көтөрүп, кичинекей болсо да белек-бекчиктерибизди берип, көңүлдөрүн көтөрүп баратабыз. Сиздердин берген аманатыңыздарды өз учурунда жеткирдик. Сиздерге да Алла ыраазы болсун. Дайыма ушундай садакаларды кылып, соопчулук иштерде дайыма бирге болуңуздар. Анда эмесе, сиздер менен бирге болгон Мүрөк фонду. Саламатта калыңыздар.